Bismillahirrahmanirrahim. Birinciden bütkül alamda joktan bar kılıp jaratkan ötö мээримдүү, ырайымдуу боорукер Аллах Таалага бардык мактоолор болсун. Ал эми сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга жүрөгүбүздүн түп тамырына чыккан салам жана салаваттар болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам хадисте айтат: "Бардык мусулмандар бир дене сыяктуу. Эгерде кандайдыр бир салака, эгерде кандай бир нерсе адам баласынын мусулмандын бир мүчөсүнө тийип калса, бүткүл дене кыйналат, бүткүл дене ыза тартат. Ошондой эле сыяктуу бардык мусулмандын бардыгы бир тууган сыяктуу, бир дене сыяктуу. Эгерде бир кандай бир мусулманга кыйынчылык жетсе, башка мусулмандар дагы ага кыжалат болуш керек. Сүйүнүч келе турган болсо, мусулманга бир сүйүнүч келиш керек. Урматтуу мусулман бир туугандар, менин бир айтып кете турган бир сөзүм: адам баласын дүйнөдөн кеткен кезде биз аны жакшынакай кылып акыркы сапарга, түбөлүктүү сапарга узатып коюшубуз керек. Жаназага адамдар келген кезде жакындар келет, орточолор келет жана алыскы адамдар келет. Жакынкы адамдардын жүрөктөрү ооруп, көздөрүнөн жаштар чыгып, атасын узатып жатат, апасын узатып жатат. Түбөлүктүү сапарга кетти, кыйналып жүрөгү канчалык ооруп жатат. Орточо адамдар жүрөктөрү бир аз ооруйт, бирок үйгө баргандан кийин унутуп калат. Ал эми алыскы адамдар болсо, алар келишет же жүрөктөрү оорубайт, же эч кандай нерсе болбойт. Ушул айта турган сөзүм, урматтуу туугандар, адамды мүрзөгө барып көмгөн кезде, кабырга, мүрзөгө барган кезде адамды көмүп, ошол кезде имам, молдокелер бир аз 5-10 мүнөт баян кылып, даават кылып, жакшы маселе кылган кезде, же болсо ошо мүрзөдө көмүп аткан кезде, кээ бир байкелерибиз, аталарыбыз күлүп, ушул жактан тамеки тартып, анекдот айтышып, бир болор болбогон сөздөр менен, же болсо бир видеону көрүп алып, убакытты туура эмес пайдаланып, жакынкы адамдардын жүрөктөрүн дагы да оорутууда, өлгөндүн үстүнө көмгөн деген ушул да. Ошондуктан бул жакшы көрүнүш эмес туугандар. Эгерде кимдир бирөө дүйнөдөн кайтып кетсе, алыскы адам болсоңуз дагы, орточо адам болсоңуз дагы, ал адамдын баласынын ушакта көмүп жаткан сый урматыбызды көрсөтүп коёлу. Ушул жакта жанында отуруп ыйлабасак дагы, бирок ыйлаганын сүрөтүн кылып, жүрөгүбүз менен кайгырбасак дагы, жүрөгүбүз оорубаса дагы, бирок жүрөктөрү ооруган адам сыяктуу болуп, ушакта туруп ушул өтүп кеткен адамдын Алла күнөөсүн кечирсин, Алла ырайымын алсын, рахматын алсын деп дуа кылып, келме айтып, Куран окуп ушул жакта турайлы туугандар. Кандай көрүнүш жакшы көрүнүш эмес. Алыс жака барып алып, же баянга сөзгө жакыныраак келбесеңиз, же тууралуу сөздү укпасаңыз, молдо сүйлөп атсан ар жакта туруп өзүнчө эле шыбырашып, сүйлөшүп, күлүп, ал жак урматы тууган мүрзө ал жак күлө турган жер эмес. Күлгүңүз келсе башка жака барып күлүңүз, кинотеатрга барып, комедия көрүп, үйдө туруп алып күлүңүз. Бирок мүрзө аякта бирөө жакынын ажырап, жүрөгү ооруп сыздап турган кезде сиз ал жака барып күлүп, ушак айтып жөн эле бир сөздөр менен алек болгон бул туура эмес тууган. Мүрзө аяк күлө турган жер эмес. Мүрзөгө барганда үлгү ала турган жер, тоба кыла турган жер. Эртең мен дагы ушакка барамын, мен дагы эртең ушакка жатамын деп эки жакты карап үлгү алгын. Канча байлар жатат сага окшогон, канча деген текеберлер жатат, канча деген мен дегендер жатат ушул жердин астында. Сиз деле эртең барасыз да мүрзөнүн астына. Сиз эртең өлгөн кезде жак бардык келген адамдар ушул паланча ия Алла күнөөсүн кечир десе кандай жакшы эмеспи? Ошондуктан урматтуу туугандар, мүрзөгө барганды күлгөндү токтотойлу. Ушак сүйлөшүп, тамеки тартып, молдо сүйлөп атса сөзүн менен талашып, андай токтотуп, ушул жакта акыркы сапарды жакшынакай кылып узатып коёлу. Ушунчалык сүйлөшкүңүз келип атса бир аз эле чыдап коюңуз, жарым саат деле көмүп кетет. Жарым саат деле кетет көмгөнгө. Кеткенеңиз, сүйлөшүңүз башкасын кыла бериңиз. Бирок урматтуу туугандар, бир мусулманды дүйнөдөн кеткен кезде жакшынакай кылып туруп акыркы түбөлүктүү сапарга узатып коёлу туугандар.